Аймактык кабарчыларыбыз тарабынан дайындалган жаңылыктар топтому менен мен Арген Мажитов тааныштырам. Саламатсыздарбы. Кадамжай районунун Кыргыз Кыштак айыл аймагында 1100 гектар суугат жери бар. Аймактык дыйкандар үчүн суугат суу көйгөйү жаратып келсе, эми бул маселе артта калды. Анткени Дүйнөлүк банктын колдоосу менен аймактагы 8 чакырым аралыкка 2 канал курулуп, суугат суу тартыштыгы жоюлду. Буга чейин Кыргыз Кыштак айыл өкмөтүндөгү дыйкандардын башкы көйгөйү суугат суу болуп келген. Өзгөчө май, июнь айларында эгин талааларын суугарууда талаш тартыш жаралып келген. Ошондой эле ички каналдарда да тазалоо иштери көп жылдар бою аткарылган эмес. Ал эми жакында Дүйнөлүк банктын каржылоосу менен О85 жана О87 каналдары курулду. Муну менен 2000 гектар суугат аянты жакшыртылды. Кыргызстан айылыга su жоготусуз Кыргызстан айылыга жетип калды. Мына быйыл май июнь айларында биз көп болуп турабыз. Суу тартыш болбоду. Кудайга шүгүр мындан бияга бардык ич каналдарды ремонттоп, ишке ашырышка аракет жасай беребиз. Ички чарбалык 2 каналдын жалпы узундугу 8 чакырымды түзөт. Бири Бүргөндү ОПХ айылына, ал эми экинчи канал Кыргыз Кыштак айылынын дыйкандарын суугат суу менен камсыз кылат. Долбордун жалпы сметалык баасы 41 миллион сомду түзгөн. Мында 2 ички каналдар толугу менен жаңадан курулуп, аймактагы дыйкандарга суу коромжусуз берили баштады. Суугат сууну жеткирүүдө маселе жаралып келген. Ички каналдарды реабилитациядан өтпөй buna buyursa bugün günde rehabilitasyonluk işlerden ötüp U85 jana U87 41,5 milyon somduk Dünyalık Bank tarafından kuruluş işleri atkaldı. Каналдарды куруу долбоору өлкөнүн айыл чарбасын өнүктүрүүгө жана тамагаш коопсуздугун камсыз кылуу максатына багытталган. Мамлекеттик казнадан быйылкы жылда ирригация тармагын жакшыртып, суу кууруларын жаңылоого 1 миллиард сом каралгандыгын да эске сала кетсек. Ал эми райондун акими Котбиден Шакиров Бүргөндө магистралдык каналын чоңойтуу планы баткенде өнүктүрүү программасынын сап башында турарын баса белгиледи. Канал эгерде 17 кубка чоңойтулса, аймактагы 6,5 миң гектар жаңы талаа жери өздөштүрүлөт. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Нургожоевич тарабынан ирригация маселесине өтө чоң көңүл бурулуп, быйылкы жылда жалпы республика боюнча 1 миллиард акча каражаты бөлүндү. Бул деген сөз эми ушул бардык айыл чарба жерлерин суугат суу менен камсыз кылуу багытында бир топ иштер аткарылууда. Бул бордун өкүлчүлүгүдөн быйылкы жылдын эсебинен Кадамжай районунда ички чарбалык каналдарда оңдоп түзөө иштери күзүндө ишке ашат. Негизинен райондун аймагында 606 чакырым чарбалык каналдар бар. Анын 50% жаз алдынан тазаланды. Масалиев, Марказ жана Майдан айыл аймактарындагы ички каналдарды оңдоого Азия өнүктүрүү банкы тарабынан 1 миллион доллар каражат бөлүндү. Ал эми ремонттоо иштери күз айларында жасалат. Ушундай эле долбоор, Кожо Кайыр, Чарбалар аралык каналында да жүргүзүлүп, 200 миллион сомдук тендер өткөрүлгөн. Азия өнүктүрүү банкынын колдоосу менен бул дагы күзүндө ишке ашмакчы. Алтынай Шабидинова, Ислам Толубаев, Алтын Бешик жаңылыктары. Быйыл Нарын облусундагы суугат жана ирригация объектилерин жакшыртууга өлкө казынасынан 104 миллион 62 миң сом бөлүнүп, чарба аралык каналдардын жана суу насос станцияларынын абалдары кыйла жакшырды. Ошондой эле жергиликтүү калк менен бийлик да четте калбастан аздыр көптүр алгылыктуу аракеттердин ээлери болушту. Мисалы, Нарын районунун Эмгекчил айыл аймагында 30 жылдан бери каралбай турган 10 арча каналы кайра калыбына келтирилип, 800 гектар жерди суу басты. Аталган каналдын кайрадан сууга толушуна айрыкча мурап Байыш Шырматтын чечекечеч. Айтымында ушул объекттин бузулуп, андан ырыстуу пайда болбой калганы айылдаштардын ачуу жемелерине кабылган. Чындыгында аларды да түшүнсө болот. Ким эле төккөн мээнетинин текке кетишин кааласын. Борчуктар бар эле болчу, аябай суу бирине тартсаң бирине жетпейт, аз суу калсын эми. Сайда эле калчу сай. Айылдын башына эле эптеп сайга салсаң жетпей эле. Аябай эле сууга тартыштык болчубуз. Эми буюрса булашканы сууга кенен болуп калдык. Негизден мөңгүлөрдөн куралып, тообордон өткөн 10 арча каналын калыбына келтирүүгө бүткүл дүйнөлүк өнүктүрүү банкы чегерген 35 миллион сом пайдаланылды. Бул сумманын 2/3 кооптуу делинген тилкелерди бетондоп, үстүлөрүн жабууга жумшалды. Натыйжада эми мурдагыдай өйдөдөн кулаган кум таш сууну тосуп калбайт. Маселен, азыр анын кубаттуулугу секундасына 800 метрге чейин жетүүдө.
Hadisetin pikirlerinde mınday ağımda suğatın sapatı aldağınca artmakçı. Men 16 hektar yer aydayım. Menki dağı şu en ayağında. Жердин аягында. Анан ошо жака суу барышы кыйын болуп аткан. Эми үмүттөнүп ушул суу барышына аябай дилгир болуп турабыз. Чо былтыркы жылы куурап кетип, аябай өзүм дагы былтыр дагы ошондой болуп калды. Күн ысык болуп суу жетпей. Анан жерден кичине баягы эме болуп калдык да, банкрот болуп калдык. Дээрлик 4 чакырма созулган бул канал ошондой эле айыл ичиндеги өзүмдүк бакчаларда камсыздарынын өзгөчөлүгү. Эгер тарыхына кайрылсак, ал мындан жарым кылым мурун тартылып, 20 жылдан кийин таптакыр эле кароосуз калган. Ошол кезде өз алдынча өнүгүү жолун ачып, бир катар экономикалык жана каржылык оорустарга кабылган жаш өлкөнүн аны калыбына келтирүүгө чамасы чак эле. Андыктан муну жергиликтүү суу пайдаланчулар бирикмеси аркалап, анын ири инвесторлор менен алакалардын акыбети айтып отурат. Акыркы 2-3 жылда чындыгында суу алыш өтө кыйын болуп калган. Мына өзүңүздөр көрүп атасыздар, бул жерде өтө мындай катаал участок жабык түрдө алып өтпөсө сайдан кокпудан таш түшүп жылыга баягы каналды жылда оңдоп түстөө жумуштарына муктаж болчу да. Айрым жерлеринде баягы реабилитация оңдоо жумуштары болду. Басымдуу участоктарында жаңы курулуш жүргүзүлдү. Дээкиси быйыл Теңиртоо жергесиндеги суга жана ирригация системасы жогорудагыдай бир катар жаңылыктар менен толукталды. Алсак Нарын районунда Кажырты, Каратала каналдары тазаланганын тышкары 12 суу насос станцияларынын түтүктөрү жана айрым жабдуулары толугу менен алмаштырылды. Бөлөкбай Шеримбеков, Нуруз Абылаев, Нурбек Рахманов, ЛТР, Нарын району. Япония өкмөтү тарабынан каржыланып Бириккен Улуттар Уюмунун атайы долбоорунун алкагында 3 ай аралыгында баңгизаттарды мыйзамсыз жүгүртүүгө каршы кызматынын Талас облусунда башкармалыгына заманбап имарат курулду. Аянты 200 метрди түзгөн имараттын баардык шарттары каралган. Мындан тышкары техникалык базалар чыңдалып, жана атайы кинолог кызматы дагы камтылган. Баңгизаттарды мыйзамсыз жүгүртүүгө каршы кызматынын Талас облустук башкармалыгы үчүн бүгүн өзгөчөгөн. Анткени буга чейин мыйзамсыз баңгизаттарын ташып жүргөн жарандарды издөөдө кыйынчылыктар жаралып келген. Эми бүгүндөн баштап ал кызматка кинолог адиси кошулуп, мыйзамсыз иш аракеттер аныкталат. Смотрит за поведением служебной собаки после того, как Негизи өткөн жылы Талас облусу боюнча 19 мыйзамсыз баңгизатын ташыгандар аныкталса, быйылкы 6 айдын ичинде эле 26 факты аныкталды. Ал эми бүгүн эле кызматтык иттин жардамы менен мыйзамсыз баңгизатын ташыган жаран кармалган. Кызматтык ит берди, өзүстө болот. Ушул жерде штат менен бир ит, бир кинолог менен бизге берди. Азыр ыкчан иштегенге аябай шарт түзүлдү бизге. Жакшы шарт түзүлдү. Бүгүн да мынаки 21 килограмм 385 грамм марихуана затын жаңы эле ушу жаңы келген иттин жардамы менен өзүн алып менен азыр кармадык жаңы эле. Баңгизаттарды мыйзамсыз жүгүртүүгө каршы кызматынын Талас облусундагы башкармалыгынын имаратын курууга 3 ай убакыт талап кылынган. Япония өкмөтү тарабынан каржылык колдоо көрсөтүлгөн имарат менен чогуу материалдык техникалык базалар чыңдалды. Бул долбоор 2018 жылы башталган. Ал эми Талас облусунда курулган бул имаратка 3 миллион сом сарпталды. Мындай имарат өлкө боюнча 3 облуста ишке ашууда. Япония мамлекети имарат куруу менен кызматкерлерге бардык шарттарды түзүп берди. Мындан тышкары техникалык базасын чыңдап, жана атайын кызматтык иттерди сатып берүүгө демөөрчү болдук. Айта кетсек, өлкө боюнча баңгизатын мыйзамсыз жүгүртүүгө каршы кызмат үчүн курулган имарат биринчи жолу Талас облусунда ачылууда. Мындай имаратты бүгүнкү күндө Талас облусунда ачылышы болуп атат. Эртең бүрүсү күнү Жалал Абад облусунда ачылышы болот. Ушинтип облустардын бардык башкармалыктан жаңы заманбап имараттар менен жана автотехника, атайын техникалар менен жабдылып келатабыз. Каражат программалык офистин проектисинин ичинде бул 200 миң долларга чейин чыгым кетип атат. Салтанаттуу иш-чарага катышкан облус башчысы Бакытбек Нарбеков демөөрчүлөргө ыраазычылык билдирди. Бириккен Улуттар Уюмунун баңгизаттар жана кылмыштуулук боюнча башкармалыгынын кызматкерлерине ушул долбоорду колдогону үчүн алкыш айтабыз. Учурдан пайдаланып, Япониянын Кыргызстандагы атайын жана ыйгарым укуктуу элчиси Шигеки Маэда мырзага Бакаята районундагы Үрмарал өзөнүндө Япония грантынын эсебинен курулуп жаткан көпүрө үчүн Талас элинин атынан жана жеке өзүмдүн атынан ыраазычылык билдирем. Мындан тышкары атайын имараттын алдына жаш арчанын көчөттөрү отургузулду. Иш-чаранын соңунда имараттын кызыл тасмасы кесилип, келген өкүлдөр мындагы шарттар менен таанышты. Адилет Артыкбеков, Бекай Масымбаева, Чыңгыз Бокошев, Талас шаары.
Ысык-Көл облусунда ары продукциясынын өндүрүмдүүлүгү жогору болуп, экологиялык таза продукция чет мамлекетке ири көлөмдө экспортолот. Жылдагы салыштырмалуу быйыл аба ырайында жылуулук жана нымдуулук сакталып, бал 2 эсе жогору жыйналууда. Бүгүнкү күндө бал челекчилер Аксуу жана Түптүн талаа түздүктөрүнүн биринчи куймасын аяктап, жайлоого барууга камыла көрүп жатышат. Каракоо шаарынын 40 жаштагы тургуну Александр Войков 20 жылдан бери балчелек кармап ата жолун улап келүүдө. Ал ар жылы 60'ка жакын балчелегин талаа түздүктөргө жайып, экологиялык жактан таза продукция өндүрөт. Бул жылы май айынан тарта сезонду ачып, учурда Түп районундагы кургак аймактардан орун алып, биринчи куйманы ийгиликтүү аяктап жатканын айтып өттү. Ну да, раньше родители занимались, начала бабушка заниматься с первой. Бул аракетибиз биздин үй-бүлөлүк бизнесибиз десем жаңылышпаймын. Анткени эң баштапкы жолу бал челекти менин чоң энем колго алып, андан атам менен апам улантып кеткен. Бала кезимде эле ары багып, аларга кам көрүү, бал кесип даярдоо иштерине чогуу аралашып жүрүп, мен дагы 20 жылдан бери бир туугандарым менен кошо ары чарбачылыгын улантып келе жатам. Бул жылы аба ырайы биз ойлогондон да мыкты болду. Май айында Аксуу районуна чыксак, Юндан тарта Түп районунан орун алып, биринчи куйманы жүзөгө ашыруудабыз. Бул жылы экологиялык жактан таза деп бааланган ары продукциясынын көлөмү мол болууда. Александр Войковтун айтымында, биринчи куймадан эле бардыгы 60 бал челектен 1,5 тоннадан ашык бал чогултулган. Бул көрсөткүч өткөн жылга салыштырмалуу бир эсеге көп болуп, баалар туруктуу сакталарын билдирди. Вот последние года почему-то просто засуха была. Азыркы тапта талаа түздүктөгү көп жылдык чөп жана ар кандай пайдалуу гүлдөрдөн чогултулган жыйналган балды кесип, биринчи куйманы ийгиликтүү аяктап жатабыз. Ар бир бал челектин кеминде 25 килограмм бал чогултулууда. Ошондой бардыгын топтогондо 1,5 тоннадан ашып, бул көрсөткүч өткөн жылга салыштырмалуу 2 эсе актап жатканын байкоого болот. Ал эми баалар өзгөрүшсүз калат. Талаадан жыйналган балдын килосу дүңүнөн 200-250 сом болсо, чекене баасы 300-350 сомдон сатыла баштады. Бал челекчи Александр Войков кесиби боюнча газа электр ширетүүчү. Ал бир да жолу өзүнүн кесиби менен иштебегенин кошумчалайт. Анткени ары чарбачылыгын өнүктүрүүнүн келечеги бар. Мындай шартта Кыргызстандан өндүрүлгөн бал чет мамлекетте жакшы бааланарын белгиледи. Ты за границу вот приезжали из Японии. Азыркы тапта биз өндүрүп жаткан аардан алынган продукция Россияда абдан жогору бааланууда. Ошондой эле Кыргызстандагы бал челекчилер бирикмеси аркылуу Кытай, Япония, Арабия жана башка Европа мамлекеттерине экспортолууда. Өзгөчө москвалык тургундар экспортсеттен алынган өңү агыш келген балды жактырышат. Ары чарбачылыкты колго алуунун келечеги бар экенин билип, өз кесиби менен иштей алган жокмун. Келечекте балдарым кайсы кесипти тандайм десе, бал челек карма деп мажбурлап, аларга чек койбойм. Ар бир жасала турган иш болгону каалоо менен болуш керек. Айта кетсек, облус аймагында бал челекчилер ассоциациясына мүчө болгон фермерлердин саны 100 ашат. Алдыда көп жылдык чөптүн биринчи чабыгы аяктаган соң, бал челекчилер жайлоо жылдан жылга төрөттүн саны өсүп, ымыркайларда көп төрөлгөнү менен алардын катарында ара төрөлгөн балдардын саны да көбөйүүдө. Бир жыл ичинде Жалал Абад облусу боюнча ара төрөлгөн балдардын саны 689 түзсө, алардын ичинен 56 чарчап калган. Ымыркайлардын айына жетпей төрөлүп калуусунун эмне себеп болоорун темага аймактык кабарчыбыз токтолгон. Жалал Абад областтык клиникалык ооруканасынын ара төрөлгөн балдар бөлүмүндө 2021 жылдан 2022 жылга чейин област боюнча 29509 бала төрөлгөн. Алардын 689 ара төрөлгөн балдар болуп каттоодо турат. Ал эми 6 айдын жыйынтыгы боюнча 10884 ымыркай жарык дүйнөгө келген. Жылдан жылга салыштырганда ара төрөлгөн балдардын саны өсүдө. Себеби азыркы мезгилде жаштардын, жаш келиндердин көп оорулар менен ооруганы себеп болот. Жанагы преклампсия жол степени деп коет медицинский тил менен. Ага дагы кошумча башка факторлор бар. Бул биздин экологиянын бузулушу, биздин тамактануубуз, анан өндүктүрөбүн инфекция деп коет. Бала наристе апасынын ичинде жаткан эле. Ошол апасынын
орусу жугуп калып, ошо эртке төрөлүп калат. Основной ден бир причинасы эртке төрөлгөндөн баланын эртке төрөлүп калышынын причинасы бул ошол апасына өткөн инфекция сепилет. Нуржамал Асаналиева 7 июнь күнү экинчи баласын жарык дүйнөгө алып келген. Бала 32 жумалыгында төрөлүп, салмагы 1 кг 800 грамм болгон. Кызынын ара төрөлүп калышына эненин ден соолугу жооп бере албай калган. Анткени тулку бою шишип, кан басымы көтөрүлүп кеткендиктен аргасыздан дарыгерлер операция жолу менен төрөтүп алган. Башында бир аз оор болуп аткан. Ашказанынан грязь чыгып, өпкөсү баягы булардыкка жакшы жетилелик болгон үчүн айына жетилбей төрөлүп калган үчүн. Biraz aş kazanı, öptüğü cakşı aşılab etken, azır kudaya şükür cakşı, uğraşlar jardan verip, uğraşların gözün belinde olup, azır uğra öpkos açılıp kaldı, kislorodtan çıkıp kaldı, şprismenin sütü çet, özü emgen gazır eritekken, bayağı çarşıp kalktı, em albay çı. Bala menin ene kontak bolğundu da, balağı biraz oğun nemen bolıpken, jardan bolıpken de, azır uğra testis kontak kılgıladı. Медицинада ара төрөлгөн бала деп бойго бүткөндөн кийин төрөлүү убактысына жетпей, 25-тен 37 жумалыгына чейин мөөнөттө төрөлгөн, салмагы 500 граммдан өйдө, 2,5 граммга чейин, бою 37 сантиметрден 46 сантиметрге чейин болгон ымыркайлар эсептелет. Көбүнчө аялдын кош бойлуу мезгилинде туура эмес тамактануусу, кара жумуш кылуусу себеп болот. Мындан тышкары курсактагы балага бөйрөк оорулары, эненин талгак болуусу жана жугуштуу дартка чалдыгуусу да терс таасир берет. Булардын натыйжасында эне менен бала түйүлдүк ортосунда кан айлануу бузулуп, түйүлдүккө кычкылтектин келүүсү начарлап, баланын эрте төрөлүүсүнө себеп болот. Аталган бөлүмдө бүгүнкү күндө көйгөйлүү маселе балдарды толук камдуу ден соолугун чыңдоочу аппараттардын жетишсиздиги болууда. Анткени 10 ымыркайга ылайыкташтырылган жайда учурда 30га чейин бала жатат. ОСПАП деген аппарат болот. Бул жакта да турат. Но СПАП, мен бул аппарат ИВЛ деп аталат, бул СПАПтын да ролун аткарат и ИВЛдын да ролун аткарат да. Ошол аппараттар жетишсиз. Бул ара түрлүгөн балдарга ушундай аппараттар аябай керек. Ушундай аппараттар менен биз балдарды состояниядан чыгарабыз. Бул аппараттар тынбай иштешет, иштейт да, тынбай иштеп эмеден эрте чыгып кетат. Дагы өзүнүн срогуна жетип иштеп атат, бирок бат бузулуп калат да. Себеп круглосуточный иштеп атат, тынбай аппарат. Ансыз бизге балдарды сактап калыш өтө кыйын болот. Ара төрөлүп аман калган балдар ар күнү таразага салмагы түшүрүлүп текшерүүдөн өтүп турат. Болжолду 20-30 грамм бир күндө кошсо нормалдуу деп эсептелет. Дарыгерлер үчүн 5 грамм кошулганы да кубаныч тартуулайт. Учурда аталган бөлүмдө 13 кызматкер эмгектенсе, алардын 6-сы да асыккан дарыгерлер. Күнү түнү 4 кызматкер кезектешип иш алып барышат. Айгүл Семетеева, Буркан Бекматов, Жалал Абад шаары. Июль айынын биринчи жекшембиси медицина кызматкерлеринин кесиптик майрамы. Бул күндү турлай президенттин Чүй облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлчүлүгү майрамдык иш-чара уюштурду. Ага облустун бардык район шаарларынын дарыгерлери чакырылган. Алардын түйшүктүү ишенимдеги үзүрлүү эмгектери бааланып, сыйлыктар жана белектер тапшырылды. Касымбек Матмуратов 28 жылдан бери калк салматтыгы үчүн ак ниети менен кызмат кылгандардын катарында. Бул жылдар аралыгында ажалга арачы болуп эчендеген адам өмүрүн сактап калууга жетишкен. Учурда Чүй облустук бириккен ооруканасынын хирургия бөлүмүнүн дарыгери. Бул медицина өтө кооптуу, жоопкерчиликтүү. Мындай салып караганда бул бир адамдын өмүрү, жашоосу, тагдыры. Анын ишин алып келгенде эми бул хирургтардык өтө оор. Ушул операция болот, туура диагноз коюп, учурунда операция кылып, учурунда туура карап, учурунда туура мамиле кылып дегенде, туура лечение назначить этип, аман эсен чыгарыш, это ар бир хирург үчүн бул чоң искусство. Дени сак коому үчүн күрөшкөн дарыгерлерге кемеңгер төш белгиси, ардак грамота, ырасчылык каттары жана белектер тапшырылды. Пандемиядан улам 2 жылдан бери дарыгерлер кесиптик майрамын мындай уюшкандыкта белгилей элегиле. Бул жолку салтанат жалпы ак халатчандарга кубанычтуу маанай тартуулады. Астасы
Сыйлык алгандарына сыймыктанып жаткан Сокулук райондук жалпы дарыгерлер борбору облустагы эң ири саламаттык сактоо жайы. Мында 1501 медицина кызматкери эмгектенип, 244000 адамдын ден соолугуна жооптуу. Ал эми жалпы Чүй облусу боюнча алсак 4413 дарыгер бар. Бүгүн биз абдан кубанычтабыз, ушул баарыштан чогуу келип бүгүн майрамга отурганыбызга. Анан өзүм атынан жана жалпы Сокулук районунун медицина кызматкерлеринин атынан кесиптик майрам менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Эң негизгиси биздин медиктер өзлөрдө оорубасын, анткени биз абдан оор анан абдан милдетти алганбыз. Биз аман эсен болсок, биздин Кыргызстандын элдери, Чүй элдери баары тең аман эсен болот. Медициналык кызмат көрсөтүүнүн сапатын жогорулатуу максатында 2022 жылдын 5 айында 8 саламаттык сактоо мекемелери пайдаланууга берилди. Жыл аягына чейин дагы 14 имаратты куруу жана ишке берүү пландалууда. Медициналык кызматкерлердин элге кызмат көрсөтүү шарттарын жакшыртуу максатында алардын материалдык техникалык базасын чыңдоо алкагында ар бир райондордо иштер алгылыктуу жүрүп жатат. Алардын ушул материалдык техникалык базасын, жаңы имараттарын ремонттоо, алардын жаңы ушул жер жерлерде фабтарды ишке киргизүү боюнча мына былтыр 21 жылы иштер жүргүзүлгөн. Мына быйыл да ал иштер улантылып, жалпы бардык областтын социалдык экономикалык пландарына киргизилген программалар бар. Ошолордун алкагында иш жүргүзүлүп жатат бүгүнкү күндө. Жалпы улуттун саламаттыгы ден соолук сакчыларынын колунда. Түйшүгү төмөн, жоопкерчилиги чоң кызматты аркалаган ак халатчандардын эмгеги ар дайым алкууга татыктуу. Нурайым Бейшиналиева, Чыңгыз Садыков, СТВ. Ушуну менен аймактык кабарчыларыбыз тарабынан дайындалган жаңылыктар токтомунун соңуна чыкты. Кечиңиздер, көңүл булансын.